Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 1 август 2024 жыл, Бишкек шаары, кечки курстарды көрүп алыңыздар, туугандар. Сабырдын түбү сары алтын демекчи, рубль мынакей 97,5га келип калыптыр, достор. Сабыр кылсак, буюрса, баары жакшы болот. Өзүм дагы мына кичине кошумчалап кетейин, бүгүн уулду болуп отурам, туугандар. Айтып коет го кыргызда: «Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт» демекчи, батаңыздарды берип кетиңиздер. Буга чейин 15 жылдан бери уулду болуп отурам, ага чейин төрт кызым бар болчу, туугандар. Мына бул жерде жетиген доллар 84 сом, доллар дагы өсүптүр. Рубль 97,4 тыйын болуп турат. Мына көрүп турасыздар, сатуу 98,9. Буюрса, кудайым мынакей уулду берди. Туулганына эмес, турганына сүйүн дейт. Каалоо тилек жазып кетиңиздер. Бул жетигенде доллар 84 сом, рубль 97,4 тыйын. Мына, достор, доллар 84 сом ровно, рубль 97,5 тыйын, сатуу 99 тыйын. 1 августта ушундай өзгөрүү болду. Фунт 107. Партнер: доллар 84 сом, сатуу 84 сом 40 тыйын, евро 90 сом 30 тыйын, сатуу 91 сом 30 тыйын, рубль 0973. Буюрса, көтөрүлүп келатат, көрүп турасыздар: доллар 84 сом, рубль 97,4 тыйын, фунт 105 сом. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер. Ар дайым көрүп турасыздар биз киргизип бараткан видеолорду. Азырынча мына өзгөрүү болгон үчүн айкүр өчүк, дагы бир эки обменка өчүк экен да, туугандар. Буюрса, булар дагы көтөрөт. Ушундай болду. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Жакшы ой пикирлерди калтырасыздар, баарыңыздарга ыраазычылык. Сайз ЛТД: доллар 84 сом, евро 89 сом 90 тыйын, евро түшүптүр мына. Рубль 0973, 097,3 тыйын.